Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер? Бүгүнкү лекциянын темасы Кокон хандыгы жана кыргыздар. Сабактын максаты студенттер Кокон хандыгы жана андагы кыргыздардын ролу жөнүндө түшүнүк алышат. Берилген темадагы негизги окуяларды, даталарды иреттеп, байланыштырып түзүү аркылуу логикалык ой жүгүртүүсү өнүгөт, билгичтиктери жана көндүмдөрү калыптанат. Кокон хандыгы тууралуу маалымат алуу менен анын жакшы жаман жактарын азыркы мезгилдеги Кыргызстандын мисалында салыштырып, баалай билүүгө, турмуштук сабак алууга тарбияланышат. Жогорку максаттар ишке ашат эгерде студент Кокон хандыгынын түзүлүшү, андагы хандар тууралуу жана кыргыздардын хандыктын саясий турмушундагы ролу жөнүндө кеңири маалымат билсе, Кокон хандыгынын мисалында азыркы Кыргызстандын социалдык саясий турмушун талдай алса, мамлекеттин бүтүндүгүн баалап, ага ак кызмат кылууга аракет кылса, элин, жерин сүйсө. Кокон хандыгы 1709-1876 жылдары жашаган азыркы Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түштүк Казакстан жана Чыгыш Түркүстандын территориясын камтыган борбору Кокон шаары болгон феодалдык мамлекет. Гүлдөп турган мезгилинде аянты 820 000 квадрат километрге, калкы 2 миллионго чейин жеткен. Кокон хандыгы батышынан Хива хандыгы, түндүгүнөн Россия империясы, чыгышынан Кытай Син империясы, түштүгүнөн Бухара хандыгы менен чектешкен. Кокон хандыгы 1709 жылы Фергана өрөөнүнүн Маргалаң чөлкөмүндө түптөлгөн. Аны өзбектердин Миң урусунан чыккан Шахрух негиздеген. Шахрух деген ким болгон? Ал айтылуу Бабурдун Санжирадагы Алтын бешиктин уулу Теңиржардын тукуму болгон. Теңиржар алгач Аксыда жашаган, бирок кийинчерээк жашабай калгандыгын булактар тастыктайт. Орус этнографы жана изилдөөчүсү Владимир Петрович Наливкиндин божомолунда алардын кийинки байтактысы Маргалаңда болгон. Ошол Теңиржардын тукуму Шахрух 1709 жылы Кокон хандыгын негиздеген. Ушул жерде баса айтып коючу нерсе, Шахруктун бийликке келишине кыргыздардан чыккан, ошол убакта Коженттин башкаруучусу болгон Акбото бий болгон. Анткени ал мезгилде Шахрукка караганда Акбото бий саясий жана согуштук жактан күчтүү болгондугун тарыхый булактар ырастайт. Кийинчерээк ыраазычылык иретинде Шахрух өзүнүн кызын Акботого аялдыкка берет. 1709-1876 жылдары жашаган Кокон хандыгынын тарыхын 3 мезгилге бөлүп карашат. Биринчи мезгил 1709-1800 жылдар Кокон хандыгынын түптөлүшү. Экинчи мезгил 1800-1840 жылдар Кокон хандыгынын өнүгүшү. Үчүнчү мезгил 1842-1876 жылдар Кокон хандыгынын кризиси жана кулашы. Биринчи мезгилде Кокон ордосу курулуп, Кокон шаары негизделген. Оро-дөбө, Анжиян, Самарканд сыяктуу жерлер каратылган. 1741-1751 жылдары Фергана өрөөнүнө калмактар тынымсыз жуортул уюштурушкан. Буларга каршы кыргыз Кокон өнөктөштүгү түзүлүп, калмактарды сүрүп чыгарышат. Эрдене бийдин тушунда 1762 жылы Өзгөн жана Ош каратылган. Ошондо Ошто 40 түтүн гана өзбектер болгондугун тарыхый булактар тастыктайт. Нарбото бийдин тушунда Кокон мамлекетинин калыптануу процесси акырындык менен аяктайт. Экинчи мезгилде Алимхан өзүн хан деп жарыялаган. Анын мындай
кадамы Кокон хандыгын толук символикалары бар мамлекет катары таанытуу эле. Алимханга чейин Кокон башкаруучулары бей деп аталган. Алимхандын эң биринчи саясаты өзүнүн атаандаш мураскерлерин өлтүрүүдөн баштайт. Алгач атасынын бир тууган инесинин башы алынат. Анын уулу Шералы таласка качат. Алимхан ички саясатта согуштук реформа жүргүзгөн. Замбирек, мылтык менен куралданган 10 000 аскер кураган. Оро төбө Бухарадан кайра кайтарылган. Ташкент каратылган. Омурхан да Алимхандын басып алуучулук саясатын уланткан. 1821 жылы Кетмен төбөнү каратуу менен түштүк Кыргызстан толук Кокон хандыгына караган. Кыргыздардын бытырандылыгы, өз ара ынтымактыгынын жоктугу кокондуктардын тез эле каратып алышына шарт түзүп берген. Мадалинин торунда Түндүк Кыргызстан толук каратылган. 1825 жылы Чүй, 1831 жылы Ысык көл жана Нарын каратылган. Мадалинин доору Кокон мамлекетинин социалдык экономикалык, саясий гүлдөө доору болгон. Ири ирригациялык курулуштар курулган. Бир канча имараттар, мечиттер салынган. Бирок кийинчерээк Мадали байлыкка бийликке эсирип, мамлекетке көңүл бурбай, күндөрүн оюн-зоок менен өткөрүп калган. Анын шариятка туура келбеген кылык жоругу элдин гыжырын кайнаткан. Эже сиңдилерди аялдыкка алган. Атасынан калган өйгөй апасына да үйлөнүп алган болчу. Кокондук төбөлдөр ошол кездеги Борбордук Азиядагы динди көзөмөлдөөчү Бухара эмирине кайрылышат. Ушуну эле күтүп турган Бухара эмири Коконго бастырып кирет да Мадалини жана анын үй бүлөсүн, бир туугандарын өлтүрөт. 3 ай Коконду талоонго салып берет. Кокон хандыгы Бухара хандыгынын бир бөлүгү деп жарыялайт да өзүнүн адамын тактыга коюп кетет. Мына ушундай оор кырдаалда Кокон хандыгын сактап калуу үчүн кыргыздар аракет кыла баштайт. Аны аксыдан чыккан Нүсүпбий ишке ашырат. Ыңгайы келгенде бир кезде тактыда отуруп калар деген үмүттө таласка качырган кыргызга жээн баягы Шералыны табышат. Шералынын кан көтөрүлүшүнө бүтүндөй түштүк Кыргызстан колдошот. Ошентип, кыргыздардын түздөн түз кийлигишүүсү менен Кокон хандыгы кайра калыбына келтирилет. 3 мезгилде тынымсыз чыр-чатактар, такталаштар, кутумдар уюшулуп турган. Натыйжада мамлекет саясий кризиске кептелген. Салыктын түрү көбөйүп, элдердин нааразычылыктары күчөп, толкундоолор, көтөрүлүштөр тынымсыз болуп турган. Ушул мезгилде Ордодо кыргыз-кыпчак төбөлдөрү чечүүчү ролду ойношкон. Кыргыз, кыпчак, өзбек, тажик топтордун ортосунда тынымсыз саясий күрөш жүрүп турган. Көпчүлүк хандар ушундай саясий күрөштүн курмандыктары болушкан. Кокон хандыгынын мезгилинде кыргыздардын ичинен Кубатбей жөнүндө айтып кетпесек болбойт. Анткени ал Кокон хандыгы, Бухара хандыгы, Кашкар акими менен тең тайлашып, тең ата катары сүйлөшүп, өзүнүн көз карандысыз бийлигин жүргүзүп келген. Ошондуктан Кубатбейни коңшу элдер кыргыздардын падышасы деп таанып, ага Бахадур, Чоң бей деп кайрылышкан. Ал Фергана чөлкөмүнүн көпчүлүк бөлүгүн бийлечү. Жунгарларга каршы Чыгыш Түркүстандагы күрөштөргө активдүү катышкан. Керек болсо Кашкарды бийлегендиги жөнүндө да маалыматта айтылат. Кубатбей намыскөй, эр жүрөк болгон, катылгандын катыгын, сыйлагандын сыйын бере билген. Анын ушундай тайманбас аракеттеринен Кокон хандыгы көзүн тазалаган деген маалымат бар. Кокон хандыгынын мезгилинде кыргыздардын таламын талашкан бир канча инсандар болгон. Алардын бири айтылуу Алымбек Датка. Ал 22 жашында Мадалинин тушунда хандыкта кызмат кылууга жетишкен. 31 жашында Датка наамын алган. 32 жашында чоң вилаяттердин бири Андижандын акими болгон.
Анжиян вилаятынын борборун Ош шаарына көчүрүп келип, Ош шаарынын социалдык инфраструктурасына өзгөчө салым кошкон. Ал Кокон кандыгында вазир кызматына чейин жеткен. Кезектеги кандыктагы уюшулган кутумдан өлгөн. Кокон кандыгынын кулашынын негизги 3 себеби бар. Биринчи, саясий себеп. Кокон кандыгынын ичиндеги саясий күрөш, кандардын бийлик талашуусу. Экинчи, этникалык себеп. Ферганадагы отурукташкан жана көчмөн калктардын ортосунда каршы күрөш болуп турган. Мисалы, Кыпчак кыргын. Үчүнчү, экономикалык себеп. Кокон кандыгы өзүнүн аймагын кеңейтүү үчүн каражат керек. Натыйжада салыктын түрү көбөйгөн. Бул болсо элдердин толкундоолорун алып келген. Жыйынтыктап айтканда, Кокон кандыгы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн бир формасы катары кароого болот. Анткени ошол тоордо кыргыздардын 60-70% калкы түштүк Кыргызстанда жашаган. Айрыкча ичкилик кыргыздар Кокон кандыгынын биринчи түзүлгөн күндөн баштап эле бул мамлекеттин атуулуу катары өздөрүн эсептешкен. Керек болсо Кокон кандыгын сактап калуу үчүн өз өмүрлөрүн да арнашкан. Бул жөнүндө Чокон Валиханов өзүнүн 1856 жазган «Записи Каканского ханства» деген макаласында түштүк кыргыздар Кокон кандыгын өздөрүнүн мамлекети катары карап, саясий иштерине активдүү катышкан деп жазган. Белгилүү тарыхчы Кыяз Молдокасымов өзүнүн кандидаттык диссертациясында Кокон кандыгы орток мамлекет деп алгач жолу жазган. Өзбек тарыхчылары да бул пикирди четке какпайт. Советтик доордо Кокон кандыгы жөнүндө Кыргызстан тарыхында тема да болгон эмес. Бүгүнкү күндө Кокон кандыгы толук изилдене элек. Алсак, Кокон тоорунда жазылган Кырктай булактары бүгүнкү күндө Кокон жана Ташкент шаарында сакталуу боюнча турат. Демек, бул тема дагы изилденүүгө муктаж. 1876 жылдын 19 февралында Кокон кандыгы жоюлуп, анын ордуна Орусияга караган Фергана облусу түзүлгөн. Кокон кандыгына тиешелүү архивдик сүрөттөргө саякат жасайбыз. Бул сүрөттөр KG History, Akipress.org, KM Club Asia, BBC.com сайттарынан алынды.